Устаз, үйлөнүш үчүн кандай дубалар бар? Алладан кантип сураш керек? Туура, үйлөнүү үчүн эң биринчиден кажет намазын окуңуз, истихара намаз окуп туруңуз. Дуба окуганда Алла Тааладан жакшыдан өзүнүн эне тили менен эле: «Я Алла, ыймандуу жубай насип кыл», — деп эле, ыймандуу шерик, жашоо шеригин насип кылгын, берекелүү, бактылуу. Пайгамбарыбыз айткан: «Аль валуд, аль вадуд», үйлөнгүлө күйөөлөрүн жакшы көргөн, көп төрөгөндөргө деген. Күйөөлөрүн көп жакшы көргөн жана көп төрөгөндөргө үйлөнгүлө. Мен каяктан билем? Үйлөнө элек болсом, каяктан көп төрөйбү, көп мени жакшы көрөбү атат? Аалымдар айтат, аны пайгамбарыбыз айткан да бул сөздүчү. Анын ошол үйлөнө турган кыздын апасын карачы, күйөөсүн көп жакшы көрөбү, көп сыйлайбы же кандай, же какшатабы, же алдына салып алып вообще айдап алганбы, я кандай өзү? Ошо күйөөсүнө кандай болсо, сага ошондой эле болот. Ал апасы, эжелери, тайэжелери төрөгөнү кандай, ошого карап салыштырып, мына пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам «Тазавважул валуд ал вадуд» айткан да. Энесин көрүп кызын ал деген биздин ата бабаларыбыз накыл сөздөн бир сөз менен айтып коюптур да. Муну все, точка коюп койгон да. Азыр эми чоң философия кылып алды мунун баардыгычы, чоң китептерди неме кылып эле. Ар нерсе оңой эле болду: энесин көрүп кызын ал, бүттү. Энеси канча такыба, канча уяттуу, канча күйөөсүн сыйлайт, кайсы күйөөсүн урматтайт, канча жакшы көрөт, кандай динге түшүнүү, кандай, а кызы ошол эле болот. Ал кичине эле айырма болушу, бирок ошондой эле болот. Дальше.